Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Баткен телеканалында ар бир кесип ардактуу автордук көрсөтүүсү. Бүгүн биз Баткен районунун чек ара аймагында жайгашкан Самаркандек айылындабыз. Албетте, бул айылда өзгөчө бир кесип ээси, ошондой эле өзгөчө бир максатта атайын ушул чек ара аймагына келип, элдердин ден соолугуна кам көрүп иштеп келе жаткан Союзбек Насырканов, врач-терапевт тууралуу сөз кылабыз. Андыктан бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Жашы 70'te таяп калса да, элдин саламаттыгы үчүн иштеп келе жаткан Союзбек Насырканов чыныгы мекенчил, кыргыздын чыгаан уулу жана мыкты дарыгер деп айтсак болот. Себеби Союзбек ага өзү Жалал-Абад облустун Токтогул районунун тургуну. Ал өткөн жылдын сентябр айында болуп өткөн кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда уулдарын жоготуп боздоп ыйлаган энелердин көз жашын көрүп, дал ошол ок атылган чек ара аймагына барып иштөөнү чечкен. Мен ушу Токтогул районунун толук деген айылынан болом. Ушу март айында бир сот пискалайындагы 2 ай бар ушу Баткенге. Баткенден жанагы Самаркандеги айылына караш, айылына караштуу көп айыл экен бул жерде. Мен ошо жака барып, биринчиден ушу жаракат алгандардын үйүнө кирип, ар бирине шорт сурап, кандай болду, жаракатыңар айыктыбы, өзүңөр кандай болуп калдыңар деп курман болгон үйлөлөрдүн үйүнө барып, жанында кайгысын бөлүшөйүн деп ушундай менен чыгып, анан бияка учуп келдим. Эми ушул 3 жашта болгондон кийин сен буга чейин баланы кантип өстүрүш керек? Учурда Союзбек Насырканов Баткен районунун чек арадагы Самаркандек айылындагы номер 9-чу орто сай үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунда иштеп жатат. Аталган дарыгерлер тобунун кызматкерлери 29 миңден ашуун адамдын саламаттыгы үчүн иштеп келүүдө. Ал эми бул жердеги кызматкерлердин элге кызмат кылуусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Эми ар кандай болот, ич өтүп келет. Көбүнчө ошого бул негизделген да. Анан ошолор келгенде, мына ушул кабинетте, мына мукадас уже балдар менен дагы, чоңдор менен да иштеп бүткөнгөн билет. Мына эки жерде эки койка турат, көрдүңөр, кроватта турат. Анан ошолорго капельница коет, регидрон ширет. Анан бул биздин кабинет, эң керектүү кабинет. Андан ушул сиз эмгек жолуңузда алгачкы эмгек жолуңузду кайсы жерден, кайсы ишканадан баштадыңыз эле? Мен ушу Токтогул районунун толук деген айылынан болом. Онду бүтүп, эки жолу чоң окуу жайына тапшырганга аракет кылдым, бирок өтө алган жокмун. Анан үчүнчү жолунда окуу өтүп, кыргыз мамлекеттик медицина институтунда окудум, дарылоо факультетине. Аны ийгиликтүү бүтүрүп, 80-чи жылы. 81-чи жылы бизде 6 жыл окугандан кийин 1 жыл ординатура деп коет, интернатура. Ошону бүтүрүү менен биздин министрлукка барып, кадрына кирип, мен бүттүм десем, ал киши айтты, Токтогул районунун Терексуу деген айылында жаңы ооруканасы ачылды, ошол жака барасың деди. А мен айттым, агай, бир суроо. Мен ал жака барганга шартым жок. Мен барат элем, ал өз жер, өзүнүн район. Бирок менин карыган энем бар, эки көзү көрбөйт. Эми мен жашайт. Ал убакта эмеде болчу да, Фрунзе жаштарында. Десе мен Адил катыгып туруп, а семьяң да бар экен. Эми мен сени жакыныраак жерге жиберейин деп, анан Сата районуна, Красная речка деген жерге барып, врачымдан амбулатория экен. Населениясы колхоз Кучкурбаев, колхоз Хороклет деп коет экен, эли өтө көп. Ошол жерге врач-терапевт болуп иштедим. Анан эле ошол эле жылы августта мен майда барып иштедим, августта мени заведующий амбулатория кылып койду. Эми ал жерде жоопкерчилик, мен институт жаңы бүтүп барганда эми кандай кылып баштап, эмне кылардың дагы, баягы питимдикке чогултуп алып, эмнеден сөз баштарыңды билбейсиң да, мурун иштеп көрбөсөң, институт жаңы бүтсөң. Анан акырындап үйрөнүп, ошол жерде 4 фельдшердик акушердик пункттар бар экен. Ошолордун баарын кыдырып, өзүм кыдырып, мурун телефон чалып, ошол заведующий фабтарга айтчумун, мен мамча күнү барамын кыдырып. Деп анан ошол жактан иш баягы эмгек жолум ошо Ысык Ата районунун Красная речкада. Ал жерде 10 жыл иштегенден кийин анан мени Чүй районуна бир жаңы
оорукана курулуп атат, 30 орунду, ошого врач керек деди. Анан ойлонуп отуруп эмне кылсам, 10 жыл биякта иштедим. Ана тияктан мени главврачы көбүрөөк суранды да. Ушу сиз керек болуп атасыз, анткени ал жерге жаңы курулуп аткан оорукана бир врач, анан өзүңүздөй бир эркек киши керек. Кыз бала оорураак болуп калат эми анын иши да бар, үй бүлөлүк деп анан ошол Чүй районунун Искра деген жерине барып 30 орундуу 2 кабаттуу больницаны куруп ачкан экен. 30 койкалык больница участкалык Искрада бүттү. Аныкталды, союз тарады, реформа здравоохранения. Ошо менен 30 койка больница жабылды дагы Чүйгө кайра көчүрүп келип Чүй районунун центр Покровкада коебуз. Ошол жерге терапияны көчүрүп келди. Ошентип иштедик. Больница жабылды, районго көчүрүп келди. Мен деле ошол врачебный амбулатория Искринский шыйырда руководителиңиз болуп иштеп аттым. Анан кийин апам каза болуп калды. Бир жылча эртен бошонуп алып Токтогул районунун толук айылына кеттим. Ошол сиз бир өзгөчө эрдик жасап, ошол чек ара аймагына келип, ошол жердеги элдердин ден соолугуна кам көрөйүн деп келип калыпсыз. Бул жакта иштериңиз кандай болуп атат, ошого токтоло кетсеңиз. Өзүм айткандай тилек кылдым эле ушул Баткен областына барып, жанагы айылдарды кыдырып, элди кыдырып, көрүп бир кызматымды кылайын. Эми жашым келип калса дагы буда кызмат, эки айда эле чоң убакыт. Азыр келип иштеп атам, бүгүн өзүңүздөр көрдүңүздөр. Элдер көп, 29633 население жашайт экен. 29633 деген население, бул чоң население да. Эми мен мына Самаркенддик. Эми ушул жанагы айылдардын баары биригип келип, ушул биздин үй бүлөлүк дарыгерлер тобу деп ушул жерге келишет экен. Анан эң биринчи мен ойлойм, бул ден соолук. Ден соолук, элиңде ден соолук болсо баардык болот. Анан элиң бар, корукчал бар, инвалид болуп калса анан ал жашоонун кызыгы деле жок. Ал эмне жашоо деп айтыш кыйын. Мени сүйүнткөнү мына азыр мен ушул Орто Сай 9-үй бүлөлүк дарылер тобунда иштеп атып, мен мед айындар кыздарымдан 4 участок бар да. Анан ошол кыздарыма айттым, мындай кылып кеңешиш кылалы, эми мурун врачыңар жок экен. Эми мындай кылалы, күндө эмес, эки күндө бирден ар ким участкаң бар экен, участкаңар кыдырып өзгөчө бир жашка чейинки балдарды, 3 жашка чейинки балдарды карагыла. Ошол жерде баягы баса албай үйүндө жатып калган кар картаңдар бар, ошолорду кыдыргыла. Анан ошолорду келип мага маалымат берип тургула деп мурунбуларда эч ким антип айтпаган болсо керек. Аны билбейм, анан бул кыздар иш жолундагы иштин кандай ыгында берип түшүнүп калды да. Булар ойлойт экен да, ушул отуруп эле карточка жана прививкаларын белгилеп, анан карточка жазып отурсак ушул иш кылып атабыз деп ойлойт окшойт. Иш андай эмес. Биздин иш эл менен, элдин арасында жугуштуулардын алдын ала ошолорду айтышыбыз керек. Элдерди ушул ден соолук жагына карауга көңүлдөрүн бурушубуз керек экен да. Бердин элдери эми Кудай куткусун өзүлөрү менен өзү экен. Бир нерсени сураштан сурабайт экен. А мен бирөөгө кайрылдым, сиздер бир кайрылып суранып бир көрбөйсүңөрбү, эми сиздердин үнүңүздөрдү угат. Анткени азыр Баткен биринчи маселе болуп атат. Мына Нооруда президент өзү айтты, Баткен элинин тынчтыгы, Баткен элинин экономикалык жактан, социалдык жактан ден соолуктары бар жакшы болсо биздин Кыргызстан өнүгөт деп эле ушу биздин президент айтып атат. Мына Нооруз айткан сөзү. Ушул саламаттыкты сактоо тармагында көп жылдардан бери иштеп келипсиз. Бул тармакта жетишкен ийгиликтериңизге токтоло кетсеңиз. Бул кесим тарты менен эми биз союзда иштеп калдык, союз маалында. Мына мен быйыл иштегениме 43 жыл болду. Ийгиликтер саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери дегенди алдым. Андан кийин мен студенттик убакыттан баштап кан берчимин, донор деп коет. Кыргыз Республикасынын ардактуу донору дегенди алдым. Мына чагынып төштө турат. Андан кийин мен Чүй облусунун, эми биз ошол жакта жашап иштегенден кийин Кемеңгер деген төш белги ардактуу, Чүй облусунун ардактуу эмне деп жашоочусу эле атуулуу. Мына ушул анан мен 4 чакырылышта депутат болдум. Ошо Искраил өкмөтү деп коет, мен турган жерде эми 5 жылдан эсептегенде 20 жыл депутат болуп турмун. Кече эле Камчаткага кетип атып мен эмем өткөрүп бердим.
болду. Мен депутаттыктан берейин иштегиле. Деп анан ошондой сый урмат, ушуга да рахмат. Анан башка кылып аткан эмгегим үчүн, элим үчүн, жерим үчүн деген. Анан да бир жолу айтам, ушул менин патриоттук сезимимди ойготуп, ушул жашыма карабай ушул жерге атайын келдим да. Же болбосо мен деле эки ай курортто виза алып үйдө жата берсем болмок. Бай айтканда көлгө барып, токтоолго өзүнүн туулуп өскөн айылыма барып, бир ай бирок. Бирок кой дедим эки айды ушул жерге барып, элге. Мына эл көрдү, көбүнө тааныштым. Жанагы каза болгон жерге барып, Куран окутпадымбы? Үй бүлөңүзгө токтоло кетсеңиз, үй бүлөңүздө ушул сиздин балдарыңыздын арасында дарыгер болгондору же дарыгер болом дегендер барбы? Деги эле үй бүлөңүз боюнча айтып берсеңиз. Үй бүлөңүз эми менин аялым өмүрлүк жолдошум деп айтайынчы эми. Өзү мугалим. Мындан дагы иштеп жүрөт. Биз беш балалуу ата эне деп эсептелинебиз. Бир улум, эркек улум каза болуп калды. Автомашинадан авария болуп. Кудайдын колу сүйүнсүндөн азыр эки кызы эркегим бар. Үч неберем бар. Балдар менин эмемди жолдогон ураштык кесип жолдогон эч ким болгон жок. Эгер алар макул деп тандаса айтмакмын окуула деп. Бирок андай маселени алар козгогон жок. Мен өз оюна койдум. Эки кызым бизде Бишкекте гуманитарный университетти бүттү. Эң улуу кызым с отличием менен бүтүп омбудсмен деп коет бизде. Ошондо иштеди. Анан чет өлкөлөрдө азыр Кудайга шүгүр өзүнүн бала чакасы менен кызым да бир кичүү кызым бүттү бүгүнү. Эң кичүү уулум академия туризмди бүттү. Биздин Бишкекте азыр министерство юстицияда иштеп атат. Анан жанагы улуу эркек балам бир каза болгон баламдан кийинкиси айылда чарба мен оокат кылып атышат. Биз Россияда жүрүп атабыз. Ошол үй бүлө жөнүндө маалымат. Мынан үйгө келгенде иче тургандарлар бар бекен. Аны кабинетке иче атасыз. Саюзбек Насырканов Самаркандек айылында аз убакыт иштесе да өз ишинин мыкты адиси катары келген бейтаптарды алгылыктуу дарылап алардын алкышына татып олтурат. Биздин эмне ушу немебизде бураш жоктугунан ушул адам келип кызмат кылганга биз ыраазыбыз. Бизге ушу бураштын ушу Саюзбектин келгени бизге жакшы болду. Ушу Кудайга калып бизге иштеп берсе жакшы болот эле. Эми ушул врачка келип ичине алып жатам. Жакшы экен. Жылуу сөздөрүнү айтат экен. Бир жума болду ичине алып жатканыма. Жакшы карайт экен. Бизге ушинтип иштеп келишти бергенге ыраазычылык билдиребиз. Эми ар бирибиздин ишибиз бар, иш көп. Терапевт, психиатр, үй бүлөлүк дарыгер Саюзбек Насырканов өзүнүн көп жылдык эмгек тажрыйбасын кесиптештери менен бөлүшүп, алардын билбегенин үйрөтүп, иштин алдыга жылуусуна өзгөчө салымын кошо алды. Ошондой эле Саюзбек ага өзүнүн жөнөкөйлүгү, адамгерчилик бийик сапаты менен кесиптештери арасында кадыр баркка ээ. Ушул ага келгенден бери бизге ошол куралдуу кагылышуудан жаракат алган элдерди участка кыдырып карадылар, карап берди. Стресс алган аялдарга жана апаларга психологик жактан жардам берди. Анан бизде врач жок деп кыйналгандыктан 5 жашка чейин балдарды, учетто тургандарды, кош бойлуу аялдарды карап, ушул жерде карап бизге жардам берди. Анан бул негизи Союзбек агайдын бизге келгенден бери эми өзүнүн аябай так иштейт экен. Негизи Союзбек агага рахмат. Ушул аз убакыт болсо дагы, аз убакыттын ичинде бул бизге келип, эмес негизи сапары кары баратат. Ошол аз убакыттын ичинде болсо дагы бизге келип, кыйла жардам берди элдерге жана бизге. Рахмат Союзбек агага. Мындан ары ишине ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ден соолук каалайбыз.
Союзбек Насыркановтун чек ара аймагындагы сапары аяктап баратат, бирок Баткен жергесине өзгөчө көнүп калгандыктан кетүү кыйын болуп жатканын, ошондой эле эгер мамлекет чек ара аймактарына жетишсиз кадрларды тартуу үчүн аларга бардык керектүү шарттарды түзүп берсе, мен бүт үйбүлөм менен ушул чек ара аймагына келип элге кызмат кылууга даярмын дейт каарманыбыз. Мен ушу Баткенге барып, жана тыйкай кыдырып, ошол жерде элдерди бир кичине бир соопчулугуна, ыраазычылыгына дегени келип, анан да ой кеткен да менде бул жерде менин бир туугандарым да бар экен. Тууган таап алдым, көп туугандар экен. Анан ал жагынан эчеме жок, анан эгер буяк жанында бир шарттуу ушу менин оюмдагыдай эменде эле ал ашыкча бирдекени сурап эметип деген жерим жок. Ушуларды аткарса мен көчүп келип, мына сентябрь октябрда көчүп келип, аялымды алып келип, ал мугалим дагы иштеп атат. Ошо Камчаткада да. Анан келип ушу жардам берип эл үчүн мына мен ойлодум эле ушу 10-чу деп коет экен. Юрлеп дарыл кетеби. Ошол жанагы Ортобоз жак, Аксай, Бакай, Капчыгай, жогорку зоналарда ушул иштеп берсин деген. Анан мен койгон шартка туура келбейт экен. Мен ушу 4 шартымды кагаз жүзүндө бердим. Ал биринчи шарт. Мен айттым депозит врача деп коет экен бияка. Ошо депозит врачка мени 100 000 киргизгиле. Бул биринчи шарт. Экинчи шарт. Мен көчүп келгенге подъемный деп коет. Ошо көчүп келгенге канча акча берилет? Акча бир деген мен скобкага да көрсөттүм. Үчүнчү шартым дедим. Үй жай. Ошонун жанагы жылыт маселеси, отун суу маселеси, коммуналдык деп коелу. Ушул үчүнчү. Анан төртүнчү эң негизги маселе баягы эки эле белгисин коюп туруп, бул айлык. Айлыгым канча болот? Бул чек ара аймагында иштеген врачтар үчүн деп ушундай 4 шартты жазып берип, баягы жазып жүзүндө. Анан жооп ала албадым. Ала албадым, алганда мындай деп, менин жашым туура келбейт экен депозит врача. 45 жашка, 35 жашка чейин дейт. Врач келип биз жакшы болуп калдык. Менин давлением көтөрүлүп келди эле. 200'ye çıkıyor, eski üköldü verdi. Cakşı karab, şunun beri cakşı karab. Dar üköllerini hiç ödem, rahmat. Şunday vıraşlar bizde kelip dursun, vıraş yok. Anam neyme. Batkenge var gıçak, kıyın ala ağız, devleniler kütörülüyor. Karı kartanga kıyın bol çatak. Şunun için şunday cakşı vıraşlardan bizde kelip dursun, köp köp az. Vıraş yok da palkın gadaçı. Şunu cakşı da atat. Ketire koymayız da oturaz, en bilmesek. Ден соолукту биринчи байлык деп атайбыз. Ал эми ден соолуктун сакчысы бол дарыгерлер. Алар адамдын өмүрүнө өмүр улап, бөпөлөгөн ак пейилдүү ак халатчан дарыгерлер ар дайым эл арасында өзгөчө кадыр барктуу кесип ээлери болуп кала бермекчи. Ардактуу көрүүчүм, сиз Баткен телеканалында ар бир кесип ардактуу көрсөтүүсүнө күбө болдуңуз. Бүгүнкү көрсөтүү сизге жаккан болсо, демек биз дагы өз максатыбызга жеткен болобуз. Ал эми сиздин араңызда биздин бүгүнкү көрсөтүүбүздүн каармандай өз кесибинин мыкты адиси, өз кесибин мыкты сүйгөн жана ушул кесиптин арты менен көптөгөн ийгиликтерге жеткен инсандар болсо, биздин экран астындагы биздин байланыш телефон номерлерге кайрылсаңыздар болот. Сиздер менен мен Асылкан Махамат кызы болдум. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча аман тұрыңыздар.